Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум. Дагы бир жолу, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Төлөс айыл аймагындабыз, туугандар. Ушул жерден бүгүнкү чыгарылышта алдыбызда турган мына ушул жерде кашка өспүрүм тай тууралуу маалымат бергени Мартбек аканын үйүнө келдик. Мартбек ака, ассаламу алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Кандайсыз? Саламат. Ден соолук жакшыбы? Бүгүнкү чыгарылыштагы тай өтө өзгөчө экен, а? Өзүм дагы тай деп калдым. Жашы кандай бунун? 1,5 жаш дейт, майга 2 жашка толот да. 1,5 жаш тең, а? Жазга ошондо 2 жаш. Майга 2 жаш. Жай мезгилинде экен да, а? Жазга экен эсеби, ооба. Так, бунун породасы кандай болуп калат эми, Мартбек ака? Породасы Россияда. Россия, а? О, кашкасы дагы мына, токтотуңчу. Кашкасы дагы узун, узатасынан келген. Келечекте алсаңыздар, буюрса, чоң ат болот. Така калыпсыз алдын, а? Алдыга так. Алдына калыпсыз эмнеге? Аркасы жок. Аркалары жок. Туяктары дагы таза, таза, тик туяктар экен. Эми ыраса багыпсыз, а? Жеп ичиши жакшы да, а? Жеп ичи, ден соолугу жакшы да ошон. Жеп ичиши, ден соолугу жакшы. Эми бул өспүрүмдүн породасы кандай болуп калат? Тишин бир көрөлүчү кана. Породасыны билбейм да. Породасы. А, тиши мынакей таза. Астын көрөлүчү. А, мынакей тиши. Жазга кунан экен да ошондо, а? Жазга кунан. Көкүрөктөрү дагы өтө кенен мынакей. Омурлору дагы буюрса чоң ат болот. Азыркы эле бою канча чыгышы мүмкүн? 1,50дөн жогору, а? 1,55тен жогору, 60ка. 60ка жакын чыгат. Чындыгында бийик. 55 плюс да. Ошондо породасы кандай экенин точно билбейсиз, а? Породасы точно билбейм. Мынакей, көрдүңүздөр. Өспүрүм тай. Жерде кашка. Канча болду келгенине сизге? 4 ай болду. 4 ай. 4 ай. Баштары да өтө келишкен. Каш кабактарын караңыздар. Жаныбар кырмаганга жоош экен, а? Жоош, жоош. Жоош экен. Бир жаш бала болгондо минип көрсөтө элек, а? Мингенде дагы. Өзү минге, а? Минге. Үйрөтүп койдуңуздар. Минесизби, а? Жана менен. Я жан. А, мынакей. Көрдүңүздөр, минги экен, туугандар. Жоош кармагангачы. Нарак берак бастырың эми, ушу жоп калдык, ана. Нокто жана. Нокто менен эле минип алдыңыз го. А, жаныбар. Тай өтө мындай алги жоон жолуп келген, эми буюрса чоң ат болот. Мартбек ака, эми тайдын баасын айтайлы, а? Тайдын баасын айтаң, бир мындай бир клиенттер сурай турган кылып, элдерге мындай жакын кылып, мынакей үстүнөн дагы бир көрсөтөйүн, өтө мойну толо экен, а? Толо. Мойну Жемди толо. жейт. Жемди жейт тең. А, жаныбар мынакей. Дагы бастырыңчы кана, бир басымдарын көрөйлү. А, мынакей көрдүңүздөр. Көрдүңүздөр, туугандар. Чаткаяктары дагы өтө кенен. Келечекте чоң ат болот. Эми баасына келели. Баасыны канча деп коеюн? Эми өзүңүз келиштирип айта бересиз, эми мындай сата турган кылып коюң. Ушул кээ биркилер бар да, Мартбек ака. YouTube'га чыкса эле ат канча десең ушунча сатылып кетет деген ойлор дагы болот кээ бир адамдардачы. Анан биз дагы түшүнбөй калабыз, өтө кымбат айтып коет кээ бирде. Эми элчилик, ар ким өз каалагандай бааны койгусу келет. Эми бирок каалаган баага кетпей калышы мүмкүн. Ошондуктан жакшы кылып баасын айтыңчы кана. Канча дедиңиз өспүрүмдө? Канча дейин? Эми билбейм да, эми сиздин оюңуз, өзүңүз айтыңыз. Сен тартып жүрөсүң. Айта бериңизчи, канча дейсиз эми? 180 десем болобу? 180 дедиңиз, а? Кеми бар экен да? 180 миң кеми бар, туугандар, көрдүңүздөр. 2130 же 50 доллардын тегереги болуптур. Көрдүңүздөрбү? Бул өспүрүмдүн азыркы ушул жашы 1,5 жашар. Тишин дагы ачып көрсөттүк. Баасы 180 000. Кеми кандай, түзүк эле барбы? Кеми бар. Кеми бар, а? Мына ушундай, туугандар. Өспүрүмдүн баасы айтылды. Жакса, сөзсүз түрдө байланышка чыгасыздар. Сиздер менен Универсал Базар YouTube каналы болду. Эфирдин алып баруучусу мен, Сайдулла Рустамов. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Мартбек ака, биз дагы жыйынтыктадык. Эми сиз дагы тайды жакшы сатып алың. Келген клиенттер менен жакшы мамиле кылып, буюрса, жакшы клиенттер келсин. Жакшы сатып алыңыз, а биз жыйынтыктадык. Жогоруда айтып өткөн адреске келесиздер. Тай чындыгында өтө жоон жолпу келген, жакшы тай экен, сындуу тай экен. Мына ушундай жыйынтыктадык. Анда жакшы сатып аласыз, а.